Нет, чарчадык ана. 75те жүрөбүз. Э, ана жакта 30 литр кымыз алып чыкпайсың, бакына ырас экенсиңер да, кыз. Бар, балам, алып кетчи. 30 литр кымыз алып келейинби? Ана, чөмүл ата. Болду да. Мына. Алып келдим 30 литр кымызды. Койдун ажырга. Ой, жаным, эле мына немени кара, эле мына. Булар Эмнети? Булардын немеси да шорпасы, э. Молодец. Сонун пиширипсиң. Ал, э. Курсагыңар тойбоз булар. Мына жерге отура түшөм, бакым кезе. Жерге отурайын. Чык туруң. Мына отургучум дагы, жаткычым дагы бир го. Келип отурайын. Не жетпей атат, балдар, силерге? Музыка десем, музыка бар. Эт десе, эт бар десеңиз. Эт десе, эт бар, молоко, набат, бул. Шакар, кант, варена. Кымыз десеңер, кымыз мына, көш, эт, не кам? Кымыз десеңер, кымыз. Чөп десеңер, чөп мына деп койсоңуз. Чөп десеңер, чөп мына. Чөп, жок, чөп, жок десең. Мына толтура, элдер адамса азыр. Жакырчылыкты жойбой эле, жалкоочулукту эле жоюш керек азыр. Эң туура айттыңыз, э. Жакырчылыкты жойбой эле, жалкоочулукту жоюш керек. Жалкоочулукту жоюш керек. Туура айтасыз. Эс алганы келдик, бакы. Туруп чогулганы келдик биз. Эс алганы келдик биз. Бир Сарыкам айткан, бир журт болуп, бир эл болуп, ушундай да калышканда өлгөндө калышабыз бул жакта. Намек түшүнүп атасыңар. Мындай кам немеси. Э, мындай болсо, олар деле келет эле, э. Биякта Убагында коркпогун, биз Бекстанга жардам беребиз. Өзү чыгып калдык, а? Эшеги минип качат шаардагылар. 2де обедке чыккыла, 2ден 3кө. Кыргызстанда саат 14. 14. Жаңы саатта маалыматтар менен тааныштырууну улантабыз. Микрофонду Тамактан ичкиле балдар. 20 жылдык стажы бар мына. Калпакты көрүп атасыңар. 20 жылдык келгенде 20 жыл стажы, болуптур, а, стаж, бакы. 20 жыл деп турат. Юбилей тосуп атабыз 20 жыл. Аягына чыкканына байланыштуу. 20 жылдык юбилейге келип кеткиле деп койсоңуз. Ошондуктан өлкөнүн өнүгүшүнө жана эки мамлекеттин Э, мага чоңунан эле коюңузчу, курсак жаман ачты. Мына Бексултан быйыл биринчи жолу келип атты. Билдирди. Карасаңар, кабагын. Кыргызстандагы Кабагын карагыла, кабагын. Мындай күндөр көп өтөт. 15-жылдын Эс алып сентябрынан кетип, баштап ушинтип иштеп жылда келет. келип тур. Азырынча ГОКунун ордуна кийин элчилер белгисиз. Бакы. Кечээ 1-августта Ички иштер министрлиги жарым жылдык ишинин Жап, жап, жыйынтыгы боюнча жыйын өткөрдү. Анда өлкөдө 13 000 кылмышкер катталганы айтылды. Жылдын Мынакей. июль айларында 20 жылдык өткөрүп атабыз мына юбилей. кылмыш катталса, 20 жылдык юбилей. 209 боюнча кылмыш иши козголгон, 11 миңден ашуун кылмыштын бети ачылган. Ошондой эле министр Улан Исмаилов Ички иштер Чөп эмес ал, неме? Ийгот, ийгот. Ийгот. Кылмыш иликтөө Биздин мурч деп койсоңуз. Биздин неме? Ал жакта 10 литр туруп турасың да кымыз. Мына 10 литр ичсек эле чыган агыз. Кымыз, тамак ичип алды, э. Баруучуларга инновациялык талаптар. 35 десеңиз, э. Аттанган талапкерлерге өтүлгөн талаптын 35 болду. Бул жерде кашыктар азбы, э? боюнча Кашыктар.